Саламатсыздар, урматтуулуу көрүүчүлөр. Мен сиздерге кайрылгым келет. Мен сиздерден бир нерсени айткым келет. Эч качан унутпасаңар экен, эч качан унутулбаш керек. Анткени тарых кайталанат экен. Биз билебиз. 7 апрелге чейинки убакытты эстегилечи. Ар бир кыргыз жананы эсиңерге салгын келет. Ошондо дагы ушул Бакиевдин бийликтери Геннадий Павлюк, Сыргак Абдылдаев деген журналисттерге катуу кысым кылып, өлтүрүп, сабап журналисттерге кысым алган. Ошол нерсени 7 апрелде бүттүго деп ойлогонбуз. Бизге башка заман келди деп ойлогонбуз. Бирок ал Бакиевдин заманы бүтпөптүр. Көрсө ошол 7 апрелге чейинки окуялар эч өзгөрүлбөстөн кайра кайталанып жатат. Мен элдерге кайрылат элем. Эч нерсени унутпасаңыздар. Канчалаган адамдар ушул чындык деп, канчалаган адамдар ушул жетисинде көчөгө чыктык элек. Ошол күндү эстегилечи, жамгыр жаап турган күнү, ошол күнү кан төгүлүп турганда, канчалаган өлгөн балдарды биз жетелеп моргко сүйрөп, моргко алып барып жүрдүк, скорыйга салып аттык. Ошол жерде катышкандар эскер келгилечи, эстеп койгулачы ошол күндү. Мен силерден кайрылат элем. Бүгүн ошол окуя дагы кайталанып атат. Ошол курман болгон, ошол өлгөн балдар эмнеге өлүштү эле? Эмнеге жанын беришти эле? Анткени ошол чындык болсун деп, өзгөрүүлөр болсун деп, ушундай кысымдар болбосун деп. Мен дагы силерге кайрылам. Эч нерсени унутпаңыздар экен. Эл журт бардык нерсенин өзүнүн учуру болот экен. Бүгүн эч нерсе болбогондой, ошол 7 апрелде канчалаган киши өлсө дагы эч нерсе болбогондой баары унутуп калгандай гана шапар тээп баардыгын беспредел гана кылып турушуп атат. Мен баардык коомго айтат элем, ойгонгула деп, кайдыгер карабагыла деп. Биз билебиз, Асаба деген гезит болгондо Мелис Эшимкановдун гезити болгон. Ошол гезитти да ушинтип жапканда ал Республика деген гезитке гезиттин аты менен чыккан. Кийин ушундай кысымдар болуп келген, дагы эле боло бермекчи. Бакиевдин убагында да ушундай болгон кысымдар. Анда дагы ушул журналисттерге ушул кысым алып отуруп миллиондогон сомдорго доого жыгып отурганда бир гана форум деген эле гезит калды эле. Ошону биз киоскалардан талашып жүрүп, бири бирибизден тартып жүрүп окучу элек го. Ошол күндөрдү унутуп калдыңарбы? Бүгүн ошол гезиттин ээлери депутат болуп отурушат. Ушулар унутуп калыштыбы СДПКда? Мен суранат элем эл журт. Ушундай эле кысым, ошондой эле ошол учурдагы кысым азыр да болуп атат. Азыр мынакей сот менен дагы эч нерсени көзгө илбестен канчалаган жарамдардын укугун ошолордун желаниясына карабай туруп гана жаап салып атат деген. Биз ошон үчүн суранат элек, келип колдоп коюңуздар, келип каалооңуздарды айтыңыздар. Ар бир учурда, ар бир кандай беспределде жөн жатпасаңыздар, ошол жерден ар бир учурда өзүңөрдүн оюңуздарды айтып тургула. Эми мынакей сентябрь жабылып ордуна жалбырак болуп ачылып аткан экен. Мунун жолдору көп. Булар ушул ачылган интернет аркылуу YouTube'тан көрөт экенбиз, жолугушуп турат экенбиз. Сиздерге ийгилик каалайм. Мындан ары дагы эч качан мүнкүрөбөңүздөр. Журналисттер ар дайым чындыкты айтып келген жана айта берет деп ишенебиз. Силер да ошондон жазбасаңар экен дейбиз.